Кыздар, бул жерде ким купонун активдештире элек, ошолорго ушундай сонун видео тартып коеюн деп чечтим. Карагыла, бул жерде деген мына «Купоны и карты» деп турат. Мына жерде «Купоны и карты». Силер деле баягы телефондон киргенде деле, личный кабинетке киргенде ушундай «Купоны и карты» деп чыгып калат. Ошолдо мына «Мега акция» деп турат. Значит, менде деген бул жерде 23 штук купон бар экен. Ал купонду деген биз активдештиришибиз керек. Бул жерде канчасы бар, эмне бар, ошонун бүт баардыгы жазылып турат. Андан кийин ылдый түшкөндө, карагыла, бул жерде «Поздравляем, вы выиграли любое средство для ухода за кожей из каталога 45%» деп турат. Андай купон менде үчөө бар экен. Үч товарды 45% скидка менен ала алат экенмин. Андан кийинкиси 50% скидка менен средство для волос эки штук ала алат экенмин. Эгерде мынаны деп туруп, «Активировать» деп туруп да, мына үчөөнү тең активировано, активировано, активдештирип койсок, значит, биз деген мега акцияга дагы катыша алабыз и анан ушундай сонун купондордун дагы ээси болобуз. Уже автоматтык түрдө бул жерде, мына жер деген уже, карагыла, активировано үчөө деп калды. Мына карасаңар, бул жерде активдештирилди деп калды да. А мына ылдыйында болсо, карагыла, активдештире элекпиз, уже доступно эле деп турат, активдештирилген жок пока. Аны биз деген мына ушул кызыл кнопканы басабыз дагы, кайра эле эки купонду активдештирип коебуз. Демек, кыздар, ушинтип бүт баардык канча купонуңуз болсо, ошонун баардыгын өзүңүзгө активдештирип чыгасыз. И андан кийин заказ кетирип атканыңызда, приложениядан «Продолжить» дегенди басканыңызда, «Купоны и карты» деп калат. Сизде деген канча товар, купон активдештирилген болсо, ошончо товарга сизде деген скидка болот. Бул жерде, карагыла, мага парфюмга 50% скидка берип атат, эки штук, көрдүңөрбү? Мына ушундай. Бул жерде дагы для волос 40% скидка берип атат. Эми ар кандай да. Ошондуктан карап туруп, өзүңөргө жаккан товарларды ушундай купон менен алсаңар болот. Купон менен алгандын эң пайдасы, кыздар, силерге арзан берет и еще ошол товардын баллын дагы толук берет. Ошондуктан кимде канча купон бар болсо, ошонун баардыгын активдештирип, эми бирөөлөргө дагы подарок кылып берсеңер болот. Бирок өзүңөр товар алып, ошол товарды бирөөлөргө подарок берсеңер болот же сатсаңар болот. Ал жакта эми өзүңөрдүн решать этесиңер. Вот мына ушинтип ар бирөөсүн активдештирип, силер деген купон дагы аласыңар, скидка. И анан бизде сонун белектер бар. Белектердин видеосун дагы ылдыйга жиберип коем. Ушундай сонун белектерге да ээ боло аласыңар. Вот ушундай. Эгерде суроолоруңар бар болсо, жазсаңар болот.